Ассаламу алейкум Талас жеринин тургундары жана биздин YouTube каналдын подписчиктери. Бүгүн сиздерге Талас шаарынан под бизнес болгон жер тамы менен бардык условиясы менен сатыкка чыгып атат. Андан башка бисмилла деп баштасак, биз турган көчө бул Оторбаева көчөсү. Оторбаева Панфилова менен кесилишет. Бул жердин Талас шаарынын тургундары баарыбыз эле көрүп жүргөн жер. Тагыраак адресин айтсак, Оторбаева 179. Бул жерде мезгил менен бизнес болуп турат. Өзүңүздөр көргөндөй жай мезгилинде бул жерде кирпич сатылып атат. Кышка мал бул жерден көмүр саткан учурларды көрүп жүрөбүз баарыбыз эле. Мына ушул жер бүгүнкү күндө сатыкка чыгып атат. Эми кененирээк тааныштыра кетсек, бул жердин участоктун размери, общий квадрат метр размери 21 × 41 экен. Сыртында момдай условиясы менен салынган дааратканасы бар. Бунун ичине кирсек, ызык суусу, муздак суусу менен наркы төр жагында болсо душу менен салыныптыр. Даарат алганга дагы аябай ыңгайлуу кылып, кадимкидей условия менен салынган даараткан экен. Мына өзүңүздөр көргөндөй бул жагы душ болуп калат. Ал эми бул ошол душтун эле берки жак бетинен тартылган көрүп турасыздар. Бул жак бети дагы өзүнчө душ. Ичин көрсөтө кетсек, бул жерде наркыл жагы душ болуп калат. Оң жак бетинде мындай стиральный машина жана кичинекей кран чыгып турат. Бул ушу стиральный машинасы менен калатып атат ушул жерде. Бул ошол участоктун үйү менен үстүнкү этаждары көрүп турганыңыздардай намазканасы бар. Ал жакта кененирээк тартып беребиз азыр. Бул жагы ошо үйдүн киребеш жагы. Ал эми сиздер көрүп турган лестница жердеги айнек чыгып турган жер, бул жак ошол ылдыйк этаждын залы. Залдын үстү болсо намазкана экен. Азыр намазкананын ичине кирип, ал жакты да кенен тартып көрсөтүп коелу. Мына бул жак болсо үстүнкү этажда намазкана, ичине киргенде эле сол жак бети үстү, оң жак бети үстү бут кийим койгуч полкалар турат. Ичинде болсо жашынакай жасалгалары менен китеп койгуч полкалары, шкаф. Бул жердин размери 10 метр дейт, ичи 10/4. Ичи жакшы жасалган экен, өзүңүздөр көргөндөй. Урматтуу туугандар, ушундай под бизнес жерди издеп жаткан туугандарыңыздар болсо, тааныштарыңыздар болсо, же өзүңүздөр иштеп жаткан болсоңуздар, төмөндөгү номерге чалып байланышып, сурап билсеңиздер болот, кененирээк маалымат алып. Ушул жер даяр тамы менен, бардык условиясы менен, намазканасы менен, жашнак болгон эмеректери менен сатыкка чыгып калды. Бул жерди алып койсоңуздар, бизнес кылам десеңиздер, жакшы ходовой точка деп эсептейбиз. Ал эми болсо бул жак биринчи этаждагы үйдүн ичин көрсөтүп коелу. Киргенде эле оң жак бет үстү 2 эшикти көрүп турасыздар. Ал эми сол жак бет үстү болсо дагы бир комната бар экен. Оң жак беттен баштайлык. Бул жактын ичи кичинекей чакан кухонный гарнитуру турат. Сол жак болсо склад же гардеробный десеңиздер болот. Бул жак жаңы салынып баштаганда ошо душка ылайыктап планда душ болчу экен. Анан душту эшикке салып калган үчүн кайра бул жак ошо гардеробный болуп калган экен. Мына туугандар, ичине чейин жасалган. Үйдүн ичи кирпич менен коюлган там, угологу менен, нар жагында дагы бир комнатасы бар, печкасы менен. Ушул жер сатыкка чыгып атат. Ушул видеону тааныштарыңыздар менен бөлүшүп коюңуздар жана биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Намазкананын алды болсо, сиздер көрүп тургандар ушул зал жабык экен, тарталбай калдык.
ошол жак ошо намазкана кандай чоң болсо ошо залдын ичи дагы ошондой чоң. Ал эми бул жер болсо алдыда көрсөткөндөй душ, бул жагында ажатканасы, эшиктин алды кенен. Урматтуу туугандар, дагы бир кайталап кетейин. Участоктун размери 41/21, условиясы бар: ызык суу, муздак суусу менен, дааратканасы, душу менен, жана үстүнкү этаж намазкана 10 метр, 10го 4, 2 комната, өзүңүздөр көргөндөй зал менен алдыда кирдик. Ошол комнаталардын бири 2 комната болуп эсептесеңиздер болот. Бул жер ошо прихожийи. Адресин тагыраак тактап кетсек, Оторбаева 179, Оторбаева көчөсү менен Панфилова көчөсү менен кесилишкен жерде. Кененирээк маалыматтарды алыш үчүн төмөндөгү номерге чалып, үй ээсине чалып суразаңыздар болот. Бул жердин баасын $50,000 деп жатат. Заберу тебя, чтоб никто не искал. Я укрою тебя, заяц, среди моря искал. Напевала одиноко мне тихая луна.